бүт бары азыр талиптер бийликти колуна алып атат. Ошого жараша и ахвалдагы шаарда ошондой болуп атат. Аэропортто булар коопсуздукту тартипти киргизди. Эми шаардын ичинде киргизип атышат тартипти. Президент тапшырма бергенден кийин кыргызстандыктарды Афганистандан эвакуациялоо иштери кандай жүрүп жатат? Ошону билели деди элек. Бүт баары план менен жүрүп атат. Баары посольство толугу менен баарын көзөмөлгө алган. Ар бир тиги жарандын билеттери бар колунда. Ошол эмеге талиптер жардам берип атат. Азыр кыргызстан жарандары баары көзөмөлдө, баары учетто турушат. Посольство толугу менен жардам берип атышат аларга. Талиптер менен кошо аракет кылып атышат. Талиптер дагы эми бийлик болуп калды да, талиптер дагы азыр жардам берип атышат. Элчиликтин кызматкерлеринен тышкары дагы учурда Афганистанда жалпысынан канча кыргыз жараны калды? 20. Алардын арасынан уже 6-7 кетти. Анын дагы кетип аткандар болуп атат. Сиз азыр талиптер да жардам берип атат деп айтпадыңызбы? Алар кантип жардам берип атышат? Талиптер дагы алар мамлекеттин бийлигин алгандан кийин булар дагы мындай мамлекеттүүлүк менен көз караш менен аракет кылып атышат алар. Баграмда иштеген кызматкерлер эмне болду? Алар дагы Баграм, тиги Герат, кайсы жерде иштегендер, алар дагы көзөмөлдө. Алар менен такай байланышта болуп атышат. Такай алар менен байланышып, тиги алардын коопсуздугун, тынчылыгын посольство жардам берип атат. Анан ушул элчилик жана Ауганстандык кыргыздардан кабар алган жокпу? Ауганстандын кыргыздары алар ошол улуу кичи Памирде туруп атышат. Бир дагы режим кыргыздарга тийген жок. Кандай режим келбесин Афганистанга, келген алар эметкен жок.